93 bölümde de bakılaş gelişenler bez palezine alıp çamaş alıyor. Momen gün ötüş kal. Daha bir dilip baş gereken ne? Mağaz ne? Bürüm onu da etkisi var şey. Straga su içmeye bak. Bunlar şirok idin neresi? Ha? Daha şu iki carımda. Şirok idin neresi? Daha şu iki carım. Koyarıldı, bultur koyarıldı. Neresi mi bu lan? Ha, bu. Şimdi aldı da pas dayana yetin. Güzeli koydu. Güzeli koydu, calgısı kaçırdı. Beş pastan al şunda. Koy. Aptıkında apitit iç. Köpceyt he? Как широкий идин типлери? 2-3 сөйлөп турат. 2-3 кочкордо. Широкий идин типтери негизи өтө жоон, көкүрөктөр тик көтөргөн и сперва аппетит өтө күчтүү. Кочкор. Канча болду? Так. Канча? 152. Бул азыр кууттан жаң келди. Жаң турат. Азыр кыймылсыз турсунчу. Как кобра. Кошка. Блин, дай на тормоза таразу. Параметр жагынан бүтүн каралган үч жүмө салган. Экстерьер. Экстерьер боюнча. Эхе. Мен 1-2 2-3 кг ойнойт, конечно, туугандар мына. Кеч. Hemen nevresi. Burdakta azıb kıymıldağan sayın oyunu hatırladı tuğanda. 152, 145 bolup primerne. He? Primerne 150'de. Primerne, ha 153 boldu hazır. Ha tok tok tuğanda 153 boldu. He. Вот. Мондай экземпляр менен Kaçkar. Moş. Hop hop hop. Sıyırdı koy sıyırdı. Karmağınızlar hem. Bir yerine baylağınızlar. Kuru sandan sapatka deyip bu. Kuru kutu uganlar. 80% değiş verip de. Zakşı. Ayo zakşı verip de. Beri. İyi bir yerine baylasın da sol yerine. Tak bol öyle de sol yerine. Kaçkar. Boyu kança parametre? Geta 96. Şiroki deyken lan da bulda he? Вот. Рулеткаңыз жок да э? Афгат груди андай мындай көрсөтсөк сонун болот негизи. Рулетка болсочу. Афгат груди жакшы да. Вот кочкор. Жош. Жегени страшный да? Вот, во, голос. Это и есть подкор. Подкор, эки жарым жаш экен. Өтө койду, катуу куйт дейт. Ну, мага жаккан мунун сөөгү, өңү, формалары. То есть, реальный подкор, да? Формасы мененчи. И линиясы широкийдин небереси. Вот светло-рыжий деп могуну айтат. Бул Боронун ашарда Боронун баласы. Атасы 1-5. Атасы 1-5. Жашы мунуку азыр 1.5 да. 1.5. А өзүн бою канча? Өзүнкү метр.
metroya koçkara. Toy salmakta hazır görüyoruz. Çabuk. Prosta dilay interes atılganlar etan ni выставка. Өтө жоош кочкор. Параметри менен өтө узун кочкор экен. Жакшы, дейт, жакшы. Жоош таяр, ичин эме жүрө берет. Иштеп аткан тоо иши берет. Жок, чыгарсам. Кочкор. Вот, эң жоош кочкор экен. Эң короодо бой узун кочкор. То есть бул полторашка. Энесинин кандай деди эле бойуну? Энеси 94 болчу, энеси аябай чоң болчу да. 94. Энеси өтө чоң болгон. 150, 150 ушул байгыны 166 болчу да. Азыр арык болуп кетти. Той 150 кг экен э бул э? Ооба. Бул деген туугандар камерада ойноп атат, но на самом деле могу камерага гана ойноп атат телефонгочу, а мындай адам өзүнүн көзү менен көрсө, могу титиребей эле, чачырабай жөн эле туруп атат да. Эмнегедир камерага ушундай болуп атат. А так эгер адамдын көзү менен муну ойнобой эле турат. Бул чыгара бериңиз. Ше мощный кочкор. Мощный и страшный. Вот. Полторашкалар мына байласыңар. Полторашкаларга деген өтө мощный экземпляр. Вот нак кочкорлор ушундай болот. Красавчиктин линиясы. 2,5 жаш. Красавчиктин линиясы. 2,5 жаш экен. Мында басыңда. Киргизсиңби? Бул кой кууттан келгенине бир 3-4 күн болду. То есть рабочий состояние, да? Вот эң башы кооз кочкор экен короодо. А, ми. Бою 1 метр. Метр бою кочкор и азыр эң койдон чыккан мезгилинде салмакты көрөбүз. То есть бул деген бакма эмес, чыныгы сөөк үчүн турган, э? Сөөк кандай бир оор сөөкпү же жеңил сөөкпү деп коёт го? 4 күн болду го деп келгенине. 4 күн. То есть бул 142 экен, э? То есть самый арык мезгили. 2,5 жаш. Мунун мага эң жаккан жери кочкоруңуздун башы жакты да. Кочкор дал өзүндө берет. Кандай ургач жакшы берет ал эркек? Ушу ургачынын айырмасы деле жок, мындай кулактар узун жакшы берет да. И башы чоң болгонга кулак кыскадай көрүнөт экен, э? Вот кочкор параметри. Рабочий кочкор, щетка. Чыгара бериңиз. 142,5 экен. Кыймылдабай турганда 142,5 чыкты кочкор. Ами. Майкал. Мол жерге байлап коёрсун анда. Кой көрүп келген экен э. Эме кылып атат кочкорлорду. Буларды кайдан жыйгансыз Азамат Байкеш? Шунча жыл жүрүп. Баарын уруктукка жыйгансыз да сиз э? Ии, сөзсүз сакырлап. Я чоң кочкор сатып алып, бала кесинен. Бүт бар бала кесинен келген. Оо, кой козу кесинен эле бар. Машалла. Вот. Өкө кете 4 айында келген. 4 айлыктар. Барлы ушу 4 айлык, 3,5 айлык ушундай келет. Усу, ошо дядь Коленин үйүнөн келген. 1,5 жаштай. Кой 1,5 жаш. И самый мындай структурасы түз жаккан кочкор экен э бул э? Өзүнө окшош да. То есть белдин түздүгү, мына белдин түздүгү и буттардын эң буту тик отурган, лапалар отурбаган, буттары тик кочкор ушул экен короо. И мойну баштары. Мойну өтө жоо. Аябай жоондо чилис чоо. Ашыгын чак беребиз. Мойну э? Мойну өтө жоон кочкор экен. Могу широкийди кыскартып коюңуздарчы, сүзө баштады. Темирди үстү албасың азыр. То есть это шарпы и куйругу дагы өтө өзүнө жарашкан, тартылып турган компактный куйрук. Бою 1 метр. То есть моюн жак өтө жоон экен бул кочкордукчу. Бою метр бой.
Kanday deyiz, atasın kubu jet alalım. Kütletti ko, atasından kütletti koşma var. Bul jasında atı şarpayı mında çıkmaydı? Ne, mında çıkmaydı. Ben görgünüm esim koyayım, sizin ayçınız boyunca. То есть бул 1.5 жашта бою метровый атасын кууп жетеби деп чамалап атам дейт экен. Бирок мунун эң өзгөчөлүгү короодогу эң мойну жоон кочкор экен. Буга ашейник түшпөй койду э жана. Бир да ашейник түшпөй койду. Жип менен байлаганга туура келди бул кочкорду. Салмак канча? 148 экен. 148. Bu azamattan karasanız, köz menen karaganda bu oyna oytırat he? He. Yani kameradan karasanız oyna oytırken gördünüz mü? He? Çoksa turamiz bulurum. Çoksa. Bunu. Ankeli, bunlar bayağı kutsak koyu şu tarafa menenle. Bu 156 çıkan, diki 166 çıkan. Kaç 166? No. No ola? Yok, no. Ha, bul. Diki 160 çıkan. Bu выставкада, выставка канча чыкты? 150. Ачка 3 күн баргандан кийин 157. Я. 157. Байгынды 157 болчу да. Выставкага баргандан. Ошондо таразы 10 кг арткабы көрсөтөт да, э? Любой кочко примерно. Ошондой болот. Анткени ал видеодо деле байгынкы выставкага чыкканда эмесе бар да. Байла ошондой. Бул 166 болчу дейт. Түшүнбөй атам дейт. Эми ушул таразы менен чыкканда тура. Тиги высап барганда чыккан. Башында эң үч тараза менен чыккан. Азыр ойнотпайбы. Үйдөн тартып чыгаргансыздар. Мейли эми, коркунуч жок. Зато кочкорлорду көз менен көрүп турабыз. Вот 4 производитель и дагы 2 производителди алып чыгабыз азыр. Вот мойну. Экөөнүн мойнунун айырмасы. Bunu da kolsunda algan mısınızlar be? Yok bunu koyar elik. Yok kolsunda algan mısınızlar? Hı. Bar kolsunda gülüyor. O? Baya tam o şerden bar özü kandap gülüyor da. Emre sözlü bekem dediniz de sizce. Baya kolsunda 1000 dolara da koz almak böyle mi? 3000 dolara koz almak böyle deyip ko. Tak. Karzay'dın balası. Taktu Karzay'dın. Karzay 2. Karzay 2. 2'nin balası bu. Bu Karzay 2 dedi. Kazakistan'da Karzay 2'nin balası. Bu da Kozu gelsinde gelgen. Tolu Afgan. Tolu Afgan. Enesi Araşan. Enesi Araşan. Soy kuyruklarından Afgan'ın kanı bar ekeni. İyi. Moğol jaktarından buna Moğol yerlerde jündörü sap sarı ol Afgan'lık ol bilinir. Evet. Bunun yaşı kaç? 4. Ben de bu ustalıkla görüp çıkıyorum. Bunun yaşı bir de. Boyu 99 kodu. Boyu 2 kiş bu. 2 kiş bu. Yani ben de bu stafka var kaldı bölge. 2 kiş bu. Köldön kaça çıktı bu stafka da? Köldön 3 gün tamak cevap ondan giyin 145 kiş. Kölge barganın ağısı he? Bir yerden 151 de kop kettin de. 144 çıkı atat da bu yerden. 144 çıkı atat bu koçkar. Ну. Ого. Ашырганы. Ну, ново. Чыгарсынчы. Параметрин көрөйүн. Булар кой көрө элек, э? Орт, кыски. Жо, бер тарт. Так. 1 жаш, 2.5 жаш, 1.5 жаш. Бул 2.5, э? Э. Тигил 1 жаш. 1.5. 1.5 болоюн да калды. 1.5. Сой, азыр Стариктин баласын алып келебиз. Акыркы кочкор. Ну, жүлүндү көрдүңөр желкесин чокусун. Кочкордун төштөрү, передний часть өтө катуу экен. Кусакты. Эмне? Кусакта да жок. Ну, желкес. Той кезектеги эң жаш кочкор. Бул кочкор келсин. Арык жаш кочкор. Устариктин небереси. Жаңы тиш чарып атат. Бою 98. Подметр. Бул эмне арык иштеди бул жакындай? Же жөн эле турубу? Жөн эле турат.
Varır gene. Tokta oya atır he. 120. Can tişer otağı bu? Can tişer otağı. Bu da tömen gösit otağı, kanday. Bunu sal, görgüm resmi. Sal. Tak, 120. Bu uçundaydı, bu arık. İşte bu zası boşu mümkün. Bu arık kendine bro. Bro, can tişer otkanlarla moş ne salmak o değil mi? He. Da boy emes yaxşı. Boy toxun. Arıqra ekan. Birinci yol özü köçəyə çıxar, bunu olsa çıxarmaz. Bunda görmək. Belə gedib çıx. Abi, qaçqar mana. Вот это и есть qaçqar. Ver gedməsən. Hi, şunuzda yaxşı qaçqar ekan, bilmirsiniz ha, belləri uzun. Uzun bu. Жагы өтө узун экен. Биз чиши жарганга кичине ороодат. Тамашкы. Самдан сапатка деп. То есть булар баары койлор калгансыздар өзүңүз, э? Оо, өзүңүз коём деп. 2-2ден бир кармайсыз да, алмаса алмасын коёрсуз. Э, канча коёңуз бар өзү? Азыр аз калды, 150 жаматка калды. Мурун канча болчу? 500 болчу. 300. Жалаң арашан. Жалаң арашындар карман. Thank you.